Президенттік аппараттағы кадрдық тазалау жаңы жылдан кейін башталды. Жетекчілерден тарта бөлім басшыларға чейін алмаштырылды. Жада қалса, президенттің жан сақшылары жаңыланды. Расми мәліметтер бойынша президенттік аппараттың басшысы Дағдыле дайындалы елек. Кадрдық алмашулар өкметті да болды. Бір ғана мекеме жетекшілері емес, алардың орын басарлары да жаңы дайындалышты. Алсақ салық қызматында, юстиция министерлігінде, экономикалық қылмыштарға қаршы күрешу қызматында, саламаттықты сақтауды, бажы, чегара, мамқатту, жана башқа қызматтарда. Күч түзімдері менен укук коргоо органдарда өзгөрүүлөрдү башынан өткөрүштү. ИИМ, УКМК, башкы прокуратура. Мындагы орун басарларда жаңыланды. Ага жарыша коопсуздук кеңешиндегилер да алмашты. Аймактарда да кызматтык өзгөрүүлөр болду. Жалал-Абад, Токмок, Каравалта, Ташкөмүр шаарларынын башчылары жана бир топ райондордун акимдери алмашты. Өкмөттүн Чүй областындагы өкүлү болуп Туйгуналы Абдырайымов дайындалды. Саясаттагы мурдагы хирург, эки ирет Бакиевтин жана Атамбаевдин убагында БШКны башкарган. Кримтөбөл Рысбек Ахматбаевке депутаттык мандат бербей коюп, атагы чыккан болчу. Ошондой эле нарколог Жеңишбек Назаралиев менен мушташканы унутула элек. Абдырайымов капысынан Чүй областына дайындалган жок дешет саясий талдоочулар. Аны башка жогорку кызматка даярдап жатышат деген пикирлер бар. Өкмөттүн облустук өкүлчүлүгүнө отурушу жаңы дайындоонун башаты болушу мүмкүн. Абдыкарим Алимбаевдин чек ара кызматынын төрагасынын биринчи орун басары болушу да серепчилерди таң калдырбай койгон жок. Тиешелүү токтомго президент Сооронбай Жээнбеков 8 майда кол койду. Эки жыл мурда Алимбаев чек ара кызматынан курал жарак сатылганына байланыштуу кеткен эле. Мен аскердик бөлүктөн курал жарак уурдалганына байланыштуу кызматтан кетүү боюнча арыз жаздым. Окуяга менин кол алдымдагы кызматкерлер аралашыптыр. Мен бул кызматта калууга моралдык укугум жок. Анткени мен офицермин. Куанчбек Кулматовдун да бажыдан кетиши таң калыштуу болду. Ал өз ыктыяры менен арыз жазган, бирок бул чечимин саясатка байлаганы бар. Кулматов бажыда бир нече ай иштеп, киреше көлөмүн көп эсеге көтөргөнү маалым. Бул ийгилигине карабай, ал УКМКга чакыртылып, ага карата иш козголду, мүлкү камакка алынды. Бажыны эми Алмаз Оңолбеков жетектөөдө. Ал бул тармакта 25 жылдан бери иштейт. Анын эмгек таржымалы чуулу Райым Миллион менен байланышы бар экени айтылууда. Ошондой эле журналисттер Оңолбеков көптөгөн кадрларды айдап, алардын ордуна Матраимовдун кишилерин дайындап жатканын жазып чыгышты. Ага жарыша айрым депутаттар жаңы дайындоолор менен эски тартиптер сакталганын айтышты. Оңолбеков деген кишини бажыга алып келдиңер. Кулматовко өчөшүп иштегенине 30 күн болгон, 2 ай болду. Кызматкерлердин бардыгын ошол жакта өмүр бою иштеп келген. Кызматтан алганын алып, жылдырганын жылдырып, бүт ошо понижение кылып, кызматынан төмөндөтүп, ар кандай өзүн билемдик башкалмандык кылып атат. 15 майда президенттик аппараттын соттук реформа жана мыйзамдуулук бөлүмүнүн башчысы Манасбек Арабаевди кызматтан кетиришти. Аны президент соттук реформадан четтеп кетти деп сындады. Арабаевди депутаттар менен жарандык активисттер да тилдешти. Алардын айтымында Арабаев соттордун кудайына айланып, саясий ишмерлердин ишин караган судьяларга басым көрсөтүп келген. Эми соттук реформа бөлүмүн мурдагы Бишкек шаардык соттун судьясы Санжар Исабаев жетектөөдө. Бекем мүнөзү менен белгилүү Айгүл Рыскулова башка кызматка которулат деген жүйө менен Бишкектин вице-мери кызматынан кетти. Бирок кайсыл тармакка дайындалары азырынча белгисиз. Анын эмгек таржымалы бай, бир нече жолу министрликтерди жетектеп, өкмөттүн аппаратында башкарган. Теңизбек Абжапаров салык кызматына барды. Ал финансы министрлигинде иштеген. Андан кийин социалдык фондко өтүп, 14 жылдын ичинде мекеменин төрагасы болду. Эми соцфондту Медер Ирсалиев жетектөөдө. Мындай кадрдык алмашууларга парламентте нааразычылыктар айтылды. Бүгүнкү күндө кадр саясатыңардагы чаржайт кетти. Түшкө чейин биякта отчет берип отурат, түштөн кийин барса кабинетте башка бирөө отурат. Аны алып салдыңар да жумуштан. Ошондой жүргүзүп атасыңар да, коррупцияга каршы күрөштү күчөттүк дедиңер да, силер Атамбаевдин кадрлар менен күрөшүп атасыңар. Кадр саясаты менен күрөшүп атасыңар да, Сапар Исаковдун кадрлары менен күрөшүп атасыңар. Бул жаман нерсеге алып келет. Элдирип кеткен бийлик элине батпай калат. Семирип кеткен адам кийимине батпай калат. Мамекатех инспекциясынын башчысы Канатбек Муратбеков да кызматтан кетти. Анын ордун Жолдошбек Жунушев ээледи. Ал салык кызматында эмгектенип, кийин курулуш бизнесине өтүп кеткен. Ал жактан шаардык кеңешке депутат болуп, эми бардык жарандардын коопсуздугуна жооп берген мекемени башкарууда. Аман Бакиров, Хусан Гафиров, Апрель телеканалы.